Э, досум, жашоо кызык, а? Бай, тыңк кое бер. Өзүңүн иштериң кандай? Болтабы? Жакшы, өзүң кандайсың? Жакшы. О, ана Умар да келди. Эй, жигиттер, ушул машинаны алдым. Силерге да жактыбы? Кулдук болсун. Жакшы машина алыпсың, досум. Рахмат, рахмат. О, досум, ушул машинаны алдыңбы? Мен кымбатыраак машина алдың деп ойлоптум да. О, досум, ушуну алдым. Сага жакпадыбы? Ичиме батпай атам. Досум, мына кара, үйдө да ремонту бүттү. О, жакшы чыгыптыр, а? Сонун чыгыптыр. Тез эле бүтүрүп койсуң, а? Абдырахман, досум, кандай чыгыптыр? Жакшы чыгыптыр. Достор, эми мен кеттим. Өзү не келдиң? Майлы, жакшы бар. Абдырахман, бая Умарга жаман суктандың, а? Умар менен жашыбыз тең. Ал машина алыптыр, үйүн ремонт этиптир, жакшы жерде иштейт, жакшы акча табат. Мен эмне кылдым? Айдап жүргөн машинам дагы аренда. Анан сен эмнени каалайт элең? Умарга окшоп жакшы жашагым келет, жакшы жерде иштегим келет, жакшы машина алып айдасам, жакшынакей үйдө жашасам дейм. Мен дагы, мен Умарга суктанам. Э, Абдырахман, мен сага суктанам. Баягы жеген тамагың ичиңе түштүбү? Меники жок. 6 айдан бери ушундай жүрөм. Мен сага азыр бир эле проблемамды айттым. Умардын проблемасы жок деп ойлойсуңбу? Сендеги бар саламатчылык баардыгына керек. Бирок өзүңө өзүң дагы суктанып тургун, досум.